Берип атасың. Келди, келди, жыйылып башталганда бул кумар. Терлер суудай куюлуп, колдогондор чуулар. Эсим ычып ичирин эки көк жал кагышты. Ажал жеткен убакта алагандар кагышты. Алга, жигиттер, тай казанды кара булчуң, кара күч, көк бөрүчүң, кана күч. Убайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Убайларды көбөйтүп, улагыңды сала түш. Аксакалдар кыйкырып, жаш жигиттер ышкырып, тору атчан улакты такымына кыстырып, күнөө тилди шак кылып, күлүп бары каткырып, көзү келди таймаштан күлүктөрүн чаптырып. Ула жигит шартылды, улак жаңы тартылды. Анда эмесе, урматтуу агайын туугандары, бүгүнкү көк бөрү оюнунда Алай районунун Көк бөрү федерациясы уюштуруп жаткан, ошону менен бирге Гүлчү айылынын эр азаматтары, палбандар уюштуруп жаткан көк бөрү оюнуна биринчи, экинчиликке оюн жүргүзүп жаткан Корул айылынын Жолон палбан командасы менен Кабылан көл айылынын палбандары мыкты оюн көрсөтүүдө. Эсеп саны 4-1 эсебинде. Ай, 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 азамат, атты карма. Ой, тилекке каршы. Өтөнгө чейинки оюн жүрүүдө. 6-номурдагы Идил палбан менен 9-номурдагы Беки палбан болчу. Болду, айда эми, айда, палбан, айда. Кана эмесе, өтө көрсөтүп айдай палбан. Кана эмесе, палбан, айда. Калысыңыз, кыргыздарыңызды. 13 минутта калды, палбандар. 13 минутта калды, палбандар. Кана эмесе, чалмаңыздар. Кана эмесе, урматтуу 6-номурдагы дагы деле болсо Шарип уулу Эдил палбан, ошону менен бирге. 10-номурдагы Беки Палбан минген аты БТР менен оюн көрсөтүүдө. Ана эмесе чамдагыла палбандар дагы деле болсо оюн көрсөтүүдө. Я Палбан, Беки Палбан такымга бекем басты. Минген аты БТР менен тайказан көздөй басты дейт. Эмесе Палбан. Жок, айдай эми. Үчөөсүң. Беки Палбан ашырып берди. Аут. 11 минута калды, палбандар. 11 минута калды, палбандар. Эдил, чык! Анда болсо 9-номурдагы палбан жерге мыкты эгилүү менен. Я Нурислам палбан коргонуу мыкты. Нурислам, ошол жерге ташта эми, ошол жерге ташта. Ай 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 ай. Чиркин. Жаман сонун берди деди. Эми кайра жаңылатчы Нурислам. 10-номурдагы Кабылан Көл айылынын мыкты палбаны, жаш палбан. Нурислам палбан тайказанды көздөй бет алган учуру. Болду, болду, кайта маркага минута аз калды. Бул да болсо Нурисламдын фишкасы го. Бир төбөрөтүп келейин дегенчи. Айда, палбан, айда. Тайказанды көздөй бет алган Нурислам палбан. Ыргытем үстүнөн, экөөнүн үстүнөн асыра ыргытып барды. Ай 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 ай. Эй, астагфирулла. Атты карма, палбандар. Нурислам палбан. Болду экен, косту экен, болду. Кайтайын. Аут. Командасы менен биргеликте Кабылан Көл айылынын Кабылан Көл командасы мыкты оюн көрсөтүүдө. Жеңи жеңил болбой Беки палбан. Жаңылышпасам. Айдай эми тайказанды көздөй. Езанна дегенде мына асыр берди чиркин. Айда, палбан, айда. Тайказанды көздөй жеги жеңил болбой халыстын ышкыры жакырган учур. Аут болуп калды. Эдил, кир! Алып келди. Кана, палбандар, чамдаңыздар, аз гана убакыт, саналуу гана мүнөттөр калган учуру. Канча калды? 7 минута калды, палбандар. 9-номурдагы Беки палбан. Палбан, палбан, молодец. Жаш палбандардын бири. Азамат. 7 минута калды, палбандар. Ягава тайказанды көздөй бет алган учур 6-номурдагы Гүлжигит палбан. Азамат бүгүн да Гүлжигит палбан да жакшы оюн көрсөтүүдө. Жигит палбан бир ордуна бирөө. Ай, азамат палбан, палбан, Аяктан өтпөй аткан көп эле кетет. 10-номурдагы дагы деле болсо Бекки палбан. Эки палбан, айда, билетеми? Эки палбан ишке жарай эми. Айда, палбан, азамат! Эсепти судья. Эсеп, да? Азыркы эсеп санын жаңылаган Садык уулу. Жок, 10-номер таштады окшойт, а? 10. Маматжан уулу Бекиш палбан. 10-номурдагы алтын кол менен таштаган учуру эсеп саны 4-2. Азаматсыңар, палбан. Бекиш палбан, Беки палбандар, азамат, мыкты оюн көрсөтүүдө. Гүлжигит палбан дагы мыкты оюн көрсөтүүдө. 5 минут убактыңыздар калды, палбандар. Вай, азамат, үч аттын алдына сүрүп чыгып кетти. Стоп! Стоп, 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 стоп. Азамат. Ат кетти, атты кармап кой, палбан. Чапый, жабылаган ат. Тозуп кой. Чүрөк кой дегенче гана уулу буякта мыкты оюн көрсөтүүдө. Ай, кетти корулга. 5-номурдагы палбан, Самат палбан. Үч аттын алдынан тартып келатты эле да кап. Бекиш палбан алдыңызда. Кармадыбы? Азаматтар. Азамат. Ей! Жеп. Калыс мышкыры жабылды, не болду? Эсеп. Азыр. Токтоду, я токтоду, туруп тургулачы. Халыс! Башкы халыс кел! Ey, халыс чечип кой өзүң. Мен барбай эле кой. Хамза, бөлгөнчү, Хамза. Я атты бер бере, Саша, атты бер барайын. Атак бергиле мага ат. Я Замер, илани чечип кой, ey. Ya çıkar gel. Ya korna suda ya suda ne de baldı de. Yok kaymakları. Ya Nurcu geç. Ya Nurcu geç. Кылачы. Баштагыла. Булар тоюп алыптыр. Франка той алганмы жетип. Ана эмесе, балбандар, 2 минуттан калды. Балбандар, айдагыла, балбандар. Чыгарып сал. Айда, айда. Чыгар аутка. Аут кайда, аутка? Тилекке каршы, ортоңку жыйынга алып келиңиздер. Ана эмесе, балбандар, 1,5 минут убактыңыздар калды. Эсеп саны 4-2 боюнча. Бекке чыгып турдай. Ана эмесе, балбандары, чамалдар. Ортолукта оюн көрсөтүп жаткан 6-номурдагы Эдил палбан менен 4-номурдагы Ибрай палбан. Чыкты, чыкты. Бекке, бекке. Судья, карай, судья! Сага, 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 сага! Сага иди! Ана эмесе, 30 секунд калды, палбандар. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14. Азирет Полван, молодец. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Стоп, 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 стоп. Бир мына жерден атыңар чабып өтүп коелу мынандай. Давай, чапкыла. Аре, Азирет. Аре, анан бошотор. Бекс балбан, берип койчу, Бекс. Садык, Маматжан уулу Бекс балбан. Не болду? А? Кана эмесе, ана эмесе, урматтуу агайын туугандар, ассаламу алейкум дагы бир жолу, урматтуу чабандестер, урматтуу палбандар, ала өмдөн мыкты эр азаматтары. Мына бүгүн сиздер үчүн атайын уюштурулган Алай районунун көк бөрү федерациясы жана ошондой эле Гүлчө шаары өткөрүп жаткан көк бөрү оюнуна дагы бир жолу кош келиңиздер дейли. Анда эмесе, сиздер үчүн бүгүнкү оюнга мыкты катышып бергендиги үчүн Жошолу айылынын командасы жана ошондой эле Коңурдоо айылынын командасынан бирден келип берип коюңуздар. Келиңиздер кана, Жошолу, Коңурдоо, кел, Баяма балбан, Баястан балбан. О. Баястан балбан мыкты оюн көрсөтүп, мыкты деңгээлде оюн жүргүздүңөр. Ошондой эле Коңурдоо айылынын мыкты эр азаматтары барбы? Кана эмесе, урматтуу агайын туугандар, сиздер үчүн Алай районунун көк бөрү федерациясынын төрагасы Асылбек агама сөз берилсин. Ассалам алейкум, урматтуу бүгүнкү Гүлчө шаарынын турнирине катышкан көк бөрүчүлөр жана күйөрмандар. Мына, кудай кааласа, жыйынтыктап алдык. Жакшы өттү оюнубуз, ызы жок, чыры жок, кырсыгы жок, тынч аман Алланын буйругу менен өткөзүп алдык. Палбандарга ийгилик каалайбыз. Ар дайым ушу Кыргызстаныбызда, Алайда көк бөрү өнүгө берсин, кыйын кыйын чемпиондор чыксын Алайдан дагы. Ошондой эле кийинки очередту, мына, кудай кааласа, Корулга беребиз. Мына, Кожон Жолон палбан командасы, кудай кааласа, кийинки тегерекме очередту Жолон палбан командасы өткөзүп берет. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Дайым ушундай Алайымдын намысына чыккан жараган эр азаматтар кийинки оюндарга чыксын дейли. Анда эмесе, Коңурдоо төртүнчү орунду алгандыгы үчүн Жибек Жолу командасы, келиң кана, төртүнчү орун Жибек командасы. Азаматсыздар, мына, дұрыс ағам мыкты оюндарды көрсөтүп, карат менен ортодон чыкпай ойноду. Басмайыл кетсе дагы, өзү кетпеди. Диплом, төртүнчү орун. Үчүнчү орунду алгандыгы үчүн Гүлчө шаары. Азаматсыздар, мыкты оюн көрсөттү. Омарбеков Замир палбан бир оюнда төрт алымды жалгыз таштады. Далее, азаматсыз, мыкты оюнду көрсөткөндүгү үчүн мыкты палбандардын сап башында турган Замир палбан, азаматсыз. Анда эмесе, экинчи орунду ээлегендиги үчүн Корул айылынын палбандары, Жо палбан командасы экинчи орунду алгандыгы үчүн Алай районунун көк бөрү федерациясынан диплом, грамоталар менен жана ошондой эле медалдар менен сыйланмакчы. Азаматсыңар, мыкты оюн көрсөттүңөр. Дагы да болсо ушундай мыкты оюн ойноп, мыкты оюн көрсөтүп жүргөнүңөргө Алла Таалам өзү насип эткен болсун. Анда эмесе, урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү оюнда мыкты оюн көрсөткөн мыкты команда, эң упай топтогон Калакөл. Азаматсыздар, биринчи орундагы диплом менен жана ошондой эле кубок, медалдар менен сыйланмакчы Калакөл айылы. Бир кол чаап баштап коюңуздар. Азаматсыздар, дайым ушундай жаш мыкты эр азаматтарды тарбиялап жүрө беришиңерге Алла Таала өзү насип эткен болсун. Анда эмесе, урматтуу агайын туугандар, Алай районунун көк бөрү федерациясы тарабынан жана ошондой эле Гүлчө тарабынан уюштурулган мыкты аргымак номинациясы Алтын кол деген аты Беки балбан, Сыдык Беки балбандын минген аты Алтын кор деген ат менен мына бүгүн мыкты диплом, медалдар менен сыйланып отурган. Азаматсың, аттап кел. Мына ушундай мыкты саяпкерлерге терең ыраазычылык билдиребиз, себеби саяпкерлер бар, палбандар бар. Мына ошондой эле. Алай районунун Көк бөрү федерациясы уюштуруп жаткан, Күлчө шаары тарабынан уюштурулган «Мыкты оюнчусу» номинациясы менен сыйланып, Жаныбек Байболот палбан. Азаматсың, палбан. Мына мыкты оюндарды көрсөткөн Жаныбек уулу Байболот палбанга бир кол чаап коштоп коюңуздар. Каалабаса, Күлчө айылынын, Күлчө шаарынын уюштурган палбандары бир Корул айылынан эстафетаны өткөрүп алуу үчүн бир өкүлгө коюңуздар. Сиздерге сыйлыктарыбыз бар. Кана, Корул, кел, өткүз, палбан, кел өзүңүз эле. Жана ошондой эле бүгүнкү өткөргөн палбандардан бири сөз сүйлөп коюңуздар. Ассалому алейкум, жамаат! Биринчиден, Аллага мактоолор болсун, а салам салаваттар болсун. Баардыгыбыз мына Алайданбыз, бири бирибизди сыйлап, ушу көк бөрүнү өнүктүрө берели. Баарыңарга Алла ыраазы болсун. Жакшы жакшы ийгиликтер жаратып, Ошко, Бишкекке барып чапканга Аллахым жардам берсин. А баарыңарга Алла ыраазы болсун, амин. Кана, урматтуу агайын туугандар, жыйынтыктоочу сөз Алай районунун Көк бөрү федерациясынын төрагасы Асылбек агамда. Сөз, келиңиз. Мына завучасты Коңурдоонуку менде, менен алат, айтып койгула. Не дейбиз эми, балбандар, бата кылайлы, а оюн бүттү. Эми не дейбиз, балбандар, ушундай ар дайым атчанды ойногула, эч качан кырсыгы жок жакшы оюн көрсөткүлө, кычасы жок. Көп жерде кыча кылбай, жакшы калыс ойносоңор, Алла Таалам жакшы ийгиликтер жаратат. Ар дайым ушу жакшы күндө, ушу көк бөрүбүз өнүгүп, жакшы күндө жолугайлы. Келген адамга ыраазы болуңуздар, жакшы жетип алыңыздар, ак жол каалайбыз, амин. Такты, таксыр, мына Күлчөнүн жамаатына. Келиңиздер, кана, мына оюн уюштурган балбандарга бата берип коюңуздар. Келиң, палбан. Ошондой эле Дурус ака, келиң. Дурус ака, келиң. Мына Күлчөнүн уюштурган палбандарына, мына аксакалдар келип калды, бир бата берип коюңуздар. Жана ошондой эле сиздердин алдыңыздарда, сиздердин назарыңыздарда эртеден бери баяндап берип кызмат кылган ал айымдын тургуну, Чийталанын кулду Илимбек мырза мен болду. Мага да бир кол чаап коштоп коюңуздар. Дайым сиздердин кызматыңыздарда, урматтуу агайын туугандар. Дурусбек ака, келиң. Ассалому алейкум! Биринчиден, бүгүнкү оюнубуз, мына Күлчө шаары уюштурган оюн аябай жогорку деңгээлде өттү. Оюн кызыктуу болду. Жамандыктан кырсык болбоду дегендей, мына мындайбыз, оомин. Мына Күлчөнүн уюштурган жаштар жааматына Аллахым ден соолук берген болсун, өмүрлөрү узун кылган болсун. Ушу алай элибиз ынтымакта болоюк, арабыз ажырабасын, туугандар, амин, Аллаху акбар. Кудай жалгасын, дайым ушундай. Келиң, таксыр, келиңиз, бата бересиз. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ар дайым ушундай колуңардан күч кетпесин, аман болуңар, ынтымакта болуңар, бири бириңерге колдоо көрсөтүп жүрө бериңер. Мына эми бул командалык оюн экен. Эми күч чаптым, насип кылган амат. Эми бул жерде биз кызганбайлы, ар дайым чогулуп жүрө берели. Мына такалдар, туугандарыбыз, аман болойлу. Рахмат. Аламан көк бөрү федерациясынын калысы Кожон палбанга сөз берилет. Келиң, Кожон палбан. Ассалому алейкум, чабандестер! Мына бүгүнкү улак жакшы болду, кырсыксыз сонун оюн болду. Ушул улакты өткөрүп берген мына Күлчө шаарынын общий балдары да. Эми эмне дейбиз, жакшы сак саламат үйүңөргө жетип, аттарыңарды жайгаштырып, бириңер жооп отура бергиле. Чоң рахмат, урматтуу агайын туугандар. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар, урматтуу агайын туугандар. Сиздердин назарыңыздарда, сиздердин кулунуңуздар, сиздерге баяндап берген Алай районунун тургуну, Чийталанын кулуну Илимбек мырза мен болдук. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта, аман болуңуздар демекчибиз.